Саламатсызбы! Canvas бизнес моделин түзүү жана колдонуу боюнча бириктирилген окуу курсуна кош келиңиздер. Canvas бизнес модели бул келечектеги бизнесиңиздин визуалдаштырууга жардам берген жөнөкөй курал. Өзүңүздүн товарларыңыз жана кызмат көрсөтүүлөрүңүз, кардарларыңыз, өнөктөштөрүңүз, баалар, ресурстар, өз компанияңызды түзүүдө пландаштырышыңыз керек болгон нерселердин баары жөнүндө негизги суроолорду берүү жана аларга жооп берүү сизге оңой болот. Бул сабак эки бөлүктөн турат: видео аркылуу окуу бөлүгү жана сабакка катышып семинар өтүү. Видео аркылуу окуу бөлүгүнөн бизнес моделдин негизин түзүүгө жардам берген баардык керектүү маалыматтарды аласыз. Андан соң семинар учурунда видеодон билгендердин баардыгын практикада колдоно аласыз. Бул окуу курсу дүйнө жүзүндө белгилүү куралды, бизнес моделдин негизин өзүңүз жашаган жана иштеген жериңиздеги жергиликтүү шарттарга кантип колдонсоңуз болорун түшүнүүгө жардам берүү үчүн иштелип чыккандыгын эсиңизден чыгарбаңыз. Пайдалуу жана кызыктуу угулуп жатабы? Дал ушундай экенине ишендирип кете алам. Эми айтыңызчы, сизде бизнес идея барбы? Коммерциялык жактан келечектеги бир идея, башка адамдарды кызыктырышы мүмкүн болгон идея же сизди буга чейин бекемдеп өнүктүрүүнү каалаган өзүңүздүн бизнесиңиз барбы? Бар болсо, анда сиз туура жерге келдиңиз. Бул курсту түзүүдө биз Ага Хан экономикалык өнүктүрүү фонду жана Ага Хан фондунун Accelerate Prosperity биргелешкен демилгесинин тажрыйбасына таяндык. Accelerate Prosperity 50 000 долларга чейин каржылоону издеген ишкерлер менен иштешет жана бештен ашык жумуш орундарын түзө алат. Сонун демилге, туурабы? Бул окуу курсу сизге пайдалуу болот деп ишенебиз.